Мен парламентте депутат болуп жүргөндө, биз аксакал депутатыбыз, кыргыз өкмөтү жок дегенде мык чыгарабыз дейчү эле. Мыктар чыгарылып, астыда турат. Бүгүн барсам, Россияга кетирип аткан экен экспорт кылып. Анан жеке эле мык чыгарбайбыз биз. Мына бул жерде азыр көрсөтүп атабыз ксерокстерди. «Фантом» компаниясы менен «Сделано в Кыргызстане» деп чыкты. Финансы министрлигинде атайын центр госзакупок түзүлдү. Мындан ары ушул ксерокстердин баарын, ошондой эле контрольно кассовый аппараттарды баарын өзүбүздө чыгара баштадык кыргыз индустриясында. Баарыңыздар только ошол жактан аласыздар. Финансы министрлигине тапшырма: Кыргызстандан чыгып аткан, сапаты туура келген, баасы туура келген биздин буюмдарды, жанагы технологиялык жетишкендиктерибиз менен рынокко чыккан компаниялардын түздөн түз сатып алуусун камсыз кылсын. Баарыңыздар Кыргызстанда чыккан буюмдардын ээлери болосуздар жана Кыргызстандын патриот экенин көрсөтөсүздөр.